Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Мына, буюрса, Абакандан келген экинчи өспүрүм. Азыр бул өспүрүм боюнча дагы маалымат беребиз. Мунун атасы теги жакшы аттын баласы экен, Абакандагы. Захар деген. Көпчүлүк билип жүргөн Захардын баласы экен, туугандар. А бунусун дагы айтып кетиңчи эми, болушунча маалыматын бериң. Бою 1.60 чыгат, 1.58ге гарантия. Эмеси 2 жаш, жазга 2 жаш болот. Мунун да келгенде бир жума болду. Бир жума болду келгенине. Булар Россияда кеч туулат да, эми 2ге чыгат. Аякта баягы жаз кечирээк келет да. Акчасы мунуку 175 000. 175 000. Түшүп берем. Бою 1.58ге гарантия, э? 1.58ге гарантия. Келгенине бунун бир эми бир жума эме болду, аябай арык, жеңил, аябай курч, өзү чоң болгон менен. Жаныбар, куйруктарын көтөрүп жүрүшүн карагыла. Десең, сразу секирип чыгат любой жерге. Эч нерсени карабайт дейсизби? Дух вагон да. Курч нерсе экен жаныбар, э? Курч. Кана. Чуркашты карагыла, куйруктарды көтөрүп. Тырмактары өсүп калыптыр да, мунун тырмагын кырккан адам жок. Жер жумшак болгонго өсүп кеткен да, булар бош жүрө берет. Россияда жер жумшак болот да, э? Нокто бир жума болуп салынган. Келген бияка келгенден кийин салынды да буга. Ооба, а то башта эле ошол жерде жүктөлүп келген. Жакшы мээнет керек экен да бул Захардын баласына. Мына, арык экен азыр. Мүчө башын, сынын көрүп турасыңар. Жаныбар. Курч нерсе экен да. Каллаларын карагыла. Куйруктарын ойнотуп турушуңа. Бастырчы, жетелей бер. Бир ошол жака жетелей бер. Мына, арка жактары, санеттерин көргүлө. Бул эмне, куйругун только көтөрүп жүрөбү ушинтип, э, жүргөн сайын? Келечеги жакшыбы, буюрса? Келечеги жакшы буюрса. Алган адам ат кылса күйбөйт, э? Энчиге өлөт да. Мал болгонгочу. Аламан аты болот да, э? Торпокту төбө миң аттын арасында тура турган ат болот. Бишкекте, туугандар, дареги раздольный да. Бул азыр кичине дагы кароо керек, мээнет керек, туугандар. Мына, региондорго ар дайымкыдай эле жеткизишет. Кеңири алдамай андайлар жок, туугандар. Чалып, жанына келип, мүмкүн болсо, биз номерлерин жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыккыла, туугандар. Баазы айтылып өттү, бойлору айтылып өттү. Мына жылкыны мүмкүн болушунча жанына келип да көрсөңөр, андан жакшы. Д деген таброз менен.